Тилекке каршы, коомчулукта теңиз бөлтүрүк жөнүндө, урматтуу Алмаз Акунжанович, абдан сөз көп. Тендерлер боюнча, андан башка кеңселери боюнча. Мурда теңиз бөлтүрүккө чейин булар Учкун деген мамлекеттик ишканада отурушкан. Азыр болсо шаардын так центринде, Киевская Панфилова көчөсүндө абдан чоң офисти ижарага алышты. Мен балдарды жиберип байкаттырдым, абдан кымбат экен, айына 50 000 доллардын тегерегинде ижара төлөшөт экен. А бул абдан туура эмес деп эсептейм, анткени азыр мамлекетте бош ишканалар абдан көп, ошолорду алып иштетсе болмок, ага кеткен каржыны башка булактарга жумшасак болмок. Урматтуу Алмаз Акунжанович, ушуну бир контролго алып коюуңузду суранам.